Бул түзөтүүнүн билим берүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын үчүнчү главасына киргизүү керек, анткени педагогдордун укуктары жана милдеттери 29-берене менен жөнгө салынат. Айнанайын, кимдер жазды, кайсы адис ошону жазган? Мен көргүм келет да, ошо кайсы адис, жооп берсеңиз. Мен биринчи жолу угуп атам ушуну. Бул башка беренеде каралгандыгы үчүн бул кабыл алынбайт деген, бул мындай нерсени биринчи жолу угуп атам. Өзүңүздү тааныштырып айтыңызчы, кандай негиздемеңиз бар? Жылдыз Собурова, эксперттин бөлүмдүн экспертимин. Бул негизинен концепциясына туура келбейт. Эмне болгон концепция? Сыртынан чекке чыгып кетет деп. Эмненин сыртынан? Концепциянын чегинен чыгып кетет. А концепцияңар эмне ал жерде? Концепциянын негиздемеси бул шайлоону тиги дайындоо боюнча болуп атат. Кечиресиз, айланайын карындашым. Шайлоо жөнүндө болуп аткан жок. Мугалимдерди саясий иш чараларга тартууга тыюу салуу жөнүндө болуп атат. Шайлоо жөнүндө сөз жок ал жерде. Билим берүү жөнүндө мыйзамдын 29-беренесинде педагогдордун ыйгарым укуктары жазылган, ошол жерге туура болот деп эсептейм. Астагфирулла. Мен өткөндө айттым эле, туугандар. Мен өткөндө айттым эле. Мен ошон үчүн кодекске киргизишибиз керек деп атпаймынбы, жанакы ал жактан үзүп, бул жактан үзүп киргизип, чампалай берип жамак кылыштын кереги жок, кажети жок эле да. Курак төшөктөй болуп калып атат да. Билим берүү тармагы өзүнчө кодекс болуш керек дагы, ошол үч бөлүмдөн туруш керек деп атканым ушул. Силер глава деп коет экенсиңер, мындай сабаттуураксыңар да, мага караганда бизде бөлүм деп койсо болот да, ошону. Глава деген бөлүм да ошол. Бул кандай деген түшүнүктү берип атат? Өзү менин карындашым, өзү түшүндүңүзбү сиз? Эмне деп мага жооп берип койгонуңузду? Ал жерде эч кимдин эч кандай маселеси жок. Тек гана айтып атабыз. Мектептин мугалимдерин, институт, университеттердин мугалимдерин ар кандай жыйындарга кыйнап алып баруунун кажети жок деп атабыз. Андай болбойт деп атабыз. А эмне бир жерде бир нерсе кыйшайып кетип баратабы? Кайсы концепцияны айтып атасыңар? Тескерисинче биз алардын укугун бекемдеп берип атпайбызбы мыйзам менен? Алардын эркиндигин камсыз кылып атпайбызбы? Байлап берген иттей болуп сүйрөлүп барып атпайбы? Биз көрүп атпайбызбы? Стадиондорго алып барып толтуруп коюп атпайсыңарбы? Сабак учурунда, мектеп учурунда, сабак берип аткан учурда жыйнап атпайсыңарбы? Менимче, министрлик бул боюнча үн катыш керек сөзсүз, өзүнүн туруктуу позициясын билдириш керек. Мына кечээ өткөндүн баарын тепкилегенди жакшы көргөндөр пионер күнүн белгилеп койду деп не деген ызы чуу болду? Тапшырма берилиптир, пионер күнүн белгилейсиңер дегендей кылып. Жок. А ошол эле учурда 1-июнь күнү сабак күнү болду, жумуш күнү болду. Ак үйдүн алдынан канчалаган студенттерди, окуучуларды тизип алып парадтан өттүңөр. Анан деген мамиле деген бирдиктүү болуш керек да. Ким уруксат берди ошол балдардын баарын ошондой ысыкта тизип алып, бүткөндөн кийин бирден бал муздак беребиз деп парадтан өткөргөнгө ким уруксат берди сиздерге? Билим берүү министрлиги, силер дагы позицияңарды бекем айтышыңар керек. Биз Жогорку Кеңештин депутаттары эмес, бөлүмдөгү эксперттер мыйзам кабыл алып калды деп айтканым ушул себеби. Бир күндүк тажрыйбасы жок. Жигиттер, кыздар келип алып, мындай болсо болбойт, мындай болсо болот. Эмне үчүн болбойт? Адахан Кимсанбаевич, мен сиздин сунушуңузду толук колдойм, бирок менин оюм боюнча бул сиздин сунушуңуз өзүнчө долбоор болуп кайра жазылган оң деп эсептейм. Себеби дегенде бул 29-берене менен да камтылат. Камтылган болсо ошол жака көчүрүп койгула. Макул, 38-беренеге туура келбейт экен, 29-беренеге ушул редакцияда киргизип коелу дегиле. Ким кой деп атат? Ооба, киргизип койгула ошол жерге. Эми мен даярдаганым бул долбоор, эгерде сунуш берип колдоп берсеңиздер, мен 29-беренеге киргизип койгон макулмун. Буламыкка канчалык май салсаң, буламык бузулбайт дейт да. Биз эгерде ушул мугалимдердин макамын статус деген сөзгө туура келбейт экен деп кайдан түштүңөр, айланайындар? Кыргыз макам эле деп айтат. Кеп сунуш кылган киши жөнүндө болуп атса керек да. Жана биздин кесиптештер бар го, Мадумаров сунуш кылып атса, бул жерде бомба катылган дегендей чочуп кеткендер. Окугула жакшылап. Бул мугалимдердин позициясын бекемдейт. Бул мугалимдерди үстүртөдөн буйрук менен бир жака ташып барууга тыюу салып атат. Сиз, Авазбек уулу Расул мырза, өзүңүз коргошуңуз керек сиз муну, мугалимдерди. Бул жигиттер, кыздар, бөлүмдөгүлөр алар билбейт.